Биз сөз бергендей эле сонун маектешим төрүбүздө орун алган чагы бул айым келгенде жада калса студиябыздагы бир кооздукка сулуулукка бөлөнүп калды окшойт. Супсулуу болуп кирип келген ырчы, азыркы учурда жеке ырчы быйылкы жылдын эсеби менен абдан бир билектүрүп чыгармачылыкка киришип, жакшы ийгиликтерди жаратып келе жаткан Бурулча Турарбек кызы менен бүгүн сонун маек курабыз. Саламатсызбы? Саламатсыздарбы? Кутмандуу таңыңыз менен. Кандайсыз? Сонун аябай. Азыр эстеп жатабыз, канча жылдан бери депчи. Анан эң алгачкы суроом болсунчу. Негизи эле чыгармачылыкта жүргөнүңүзгө ушунда канча жыл болду? 2012ден бери экен. Негизи мен 2007-жылы 2008 баштаптырмын. 2007-жылы биринчи жолу ыр жаздырып, аранжировка берип, ошондо чыгармачылыкты баштаптырмын да. Анан эсептеп келгенде 2012ден бери эле аябай мындай киришип, клип тартып, 2013-14 ошону эсептегенде эле уже 13-14 жылга жакындап баратыптыр. Кудай буйруса. Көп эле жыл болуп калыптыр мен чыгармачылыкка аралашканыма, бирок эми бир ордумду таппай атам окшойт деп. Ошо. Анан ошону сурайын дедим. Мына ошол 13 жылдын аралыгы болсо деле, эми гана көзгө илинип, же болбосо, ушундай сонун ырчы бар беле, сонун клиптери эми чыгып атат го деген дагы сөздөр болуп жатпайбы? Ортодо эмне кылдыңыз, же ортодо тынык болдубу, же жакшы ыр чыгара албай жаттыңызбы? Ошондой болду окшойт, себеби ортодон бир убакыт болду. Өзүм бир жакшы бир сиздердин студияга келген учурда бир жакшы чыгып келатканбыз. Анан ортодон ошол продюсерим экөөбүз иштешип келатып эле, ал турмушка чыгып кеткенде өзүм токтоп калдым да. Жоготуп жибердимби айтор. Токтоп калды. Ошону менен көпкө чейин илхом деп коет го, ошол сыяктуу болот окшойт. Анан мырларды жаздырып элеттим, бирок эмнегедир аябай жүрөгүм менен берилип, чындыгында чыгара алган жокмун да. Анан ал ортодо атамды жоготуп алдым, кырсыкка учурадым, ошентип мындай көп ден соолукка байланыштуу дагы көп чыккан жокмун. Убакыттан дагы уттурдуңуз. Ооба, уттурдум. Эми 2023-жыл сиз үчүн бир жаңы башталгыч жылдардан болуп атат окшойт. 2022-нин аяк чени, 2023 жаңыдан киришейинчи деп мындай дем күч алдыңыз окшойт, Ооба, бир башкача бир эмеде болдум мен. Анткени бир ай бир көзүм ачылгыдай бир адамга жолуктум да. Ошол адам менин көзүмдү көп ачты да. Мен бир башкача көз караш менен карап, ошол бир жашоого болгон, кандай десем, бир чыгармачылыкка дагы болгон да. Чыгармачылык жөнүндө айткан жок, но бирок ал жашоо жөнүндө айткан үчүн мен чыгармачылыкка дагы бир башкача көз караш менен карадым. Анын үстүнө ошол жана кырсык болуп деп атпаймынбы, ошол учурда бир Кудай мага бул өмүр берди окшойт да. Жашасын, ошону бир нерсе кылсын депчи. Анан ошон үчүн чындыгында Кудай мага ушундай нерсе кылды окшойт деп анан чыгынып, жанагы бир эмеден калгам да. Ошон үчүн бир жакшы бир нерселерди калтырайын, жөн эле ушул жашоодон өтүп кетпей, жок дегенде бир мамлекетке зыяныбыз тийбесе да пайдабызды тийгизип, ошондой бир жакшы нерсени эме кылдым да. Анын үстүнө ошол бир айдын ичинде мен перезагрузка деп коет го, ошондой болду. Бул нерсени аябай мындай ичине кирип сурашым керек экен. Кантип адам баласы перезагрузка болуш керек. Анан бир мээңде мындай тык дейт го. Ооба. Тур мындай кыл депчи. Мына ошенткенге эмне себепчи болот экен дейм келет да. Же болбосо сиздин жашооңузга эмне себепчи болду? Эме болот экен, мисалы деген жаныңда чөйрөңдөгү адамдар көбүнчө таасир этет экен. Себеби биз көп нерсеге өзүбүздөй көрүп, мындай мамиле кылат экенбиз көп адамдарга. Көп жерден сынат экенбиз. Мен мисалы учуру болду, ушунча канча жылдан бери чыгармачылыкта жүрүп, сынган учурларым болду, ыйлаган учурум болду. Анан ойлоп көрсөм, мунун баардыгы ошол перезагрузка учурунда достордон көрдүм, туугандардан көрдүм, элден көрдүм. Анын үстүнө ошол мен атам өтүп кеткенден мен көп кыйынчылыктарды көрдүм, аябай чоң сыноодон өттүм. Анан апам ооруп калды дегенде, анан ошолдун баардыгын мен мындай көтөрдүм, мага сыноо бериптир, но бирок ошол мага аябай сабак болду да. Анан ошол кишил мен көзүмдү ачканы мындай болуш керек, жанагындай бир башкача бир нерселерди ойлоно баштадым. Анын үстүнө деген мындай жанакы жакшы эме кылып бере албай атам. Кандай түшүндүрсөм экен? Көп кишиден алыстап кеттим да, тынчтык менен бир ай перезагрузка болдум. Эч ким менен байланышпай,
мындай жан дүйнөңүз эмнени каалап жатат, ошону уккуңуз келген окшойт. Ошондой болду, жан дүйнөмдү уктум. Тынчтыкты кааладым. Такыр эч ким менен мындай такыр деп айта албайм, бирок бир туугандарым менен, бирок мындай көбүнчө досторум менен мурда шаңшып көт. Мен мисалы аябай жакшы көрчүмүн да. Тигил досум бир нерсе болсо ага чуркап барып, бул бир нерсе болсо ага чуркап барып, ушундай бир жардамга чуркап турган, ушундай болчумун да. Мен өзү айта электе элечи. Бирок мен андай нерсенин баардыгынан алыстадым да, таптакыр жок болдум. Анан бир ай перезагрузка менен анан көп өзүмдү тыңшадым. Көрсөм мындай турбайбы. Ошону менен күрөшүп анан перезагрузка болдум. Ошондон башка нерсе чыкты да. Ал үчүн мисалы сиз жашоомдо бир адам пайда болду деп атпайсызбы? Бул атайын адиспи? Дейим келип атат баягы азыркы учурда көптөгөн психологиянын түрлөрүн менен алектенген адамдар дагы чыгып атпайбы? Же мотивация берип, же жашооңду оңдоп, же дагы башка сыяктуучу? Жок, ал адам андай эмес экен. Ал адам кандай десем, өзү эле бир жан дүйнөсү бир башкача адам экен да. Кандай ушундай бир ичин тыңшаган, бирөөнү мындай сүйлөшө келгенде эле биле эме кылган, бирок психолог да эмес, эч нерсе эмес, окутпайт дагы. Болгону мага бир жарым саат сүйлөштүк окшойт. Ошол мага аябай таасир берди да. Ошол менен мен өзүмдү ойготтум. Анан мага бир жолдорун көрсөттү. Ушундай кылыш керек деп. Мен ошол нерсени алып кеткенге аракет кылдым. Сону. Анан айтып калдыңыз сөзүңүз каралжы. Ошол чыгармачылыкта болобу эми көптөгөн кыйынчылыктар болду депчи. Чыгармачылыкта ошо жаңыдан аралашып баштаганда деле мындай бут тозуулар болгон деп бир айтканыңыз бар экен да. Эми бул чыгармачылыкка бир экинчи ирет баш багып, экинчи учур болуп калды окшойт. Баягы жаңыдан аралашып жатканда башка учур, азыр чыгармачылыкка аралашуу башкача го. Анан азыркы учурда кандай болуп атат? Кайрадан аралашуу, кайрадан баш оту менен киришүү, же кайрадан жаздыруу жаңы клип? Мен негизи такыр алыстап кеттим деп айта албайм. Мындай жаздырып, клип тарттырып коюп аттым бир жылда бир жолу. Бирок эмнегедир алып чыга албай койдум да. Өзүм жалкоолук да кылдымбы? Кыскасы ошондой болду да. Бирок мен азыр кайрадан эме болуп атканым да башкача эргүү да. Жанагындай башка көз караш менен адамдарга болгон сүйлөшүүнү же болбосо бир ушундай нерсенин баардыгын башка этап менен да. Анан мурда болсо мындай жанагындай балалык кыял менен эле ошондой болот турбайбы деп ырдесе деле ырдап коюп эле. Ошондой. Азыр болсо кичине мындай олуттуураак, анан адамдарга болгон бир башкача эме менен анан мындай чыгууну кааладыңыз. Чыгууну жеңил болуп атат. Азыркы жеңил мага. Мурдакыга караганда, себеби мурда көп кыйналчумун. Азыр интернет айдыңы деген бар, анан ошол мезгилде достошкон деле чыгармачылык адамдар азыркы күндө деле жаныңызда барбы? Азыраак. Себеби мен ал убакта көп кишилерге ошол жанагындай мамиле болуп турмун да. Жүрү десе барып, ырда десе ырдап, ошентип анан ошол убакта көп сынган учурлар болду. Ортодон жанагынтип мен такыр жоголуп кеткен учурда мага мындай сыртын салган учурлар болду. Мен ошону чындыгында былтыр жанагындай перезагрузка болгондо ошондо сабак болду да. Мындай кылышым керек экен да. Чын-чынына келгенде адам баласы жакшы мамиле кылып кое бериш керек. Но бирок өзүнө жараша дагы кээ бир учурлар болот экен да. Ошондой мамиле кылгандан баштап, мен өзгөрүлгөндөн баштап, мен чөйрөм да өзгөрүлдү да. Бак, берейин дегеним, эгерде сиз популярдуу болуп, ушундай бир элдин оозун алып жатсаңыз, аябай көп достор сизди курчамак болуш керек да. Анан сиз ортодон жоголуп, ортодон тыныгуу жасаганда ошол досторуңуз барбы деп азыркы учурда колдоп жатышабы деген суроо пайда болду да. Жок, чандаса эле. Ошон жокко эсе да. Мен анткени мен ошол сынган учурда чындыгында ошол бир убактар болду, ачка күндөр болду. Мен ушундай бир кыйынчылык учурду 3 жыл катары менен басып өттүм. Ошол учурда
көпчүлүк алыстап кетти, мындай эң жакын дегендер алыстады. Ошон үчүн мен ошондон билдим да, жашоо мындай башкача көз караш менен караш керек экен, башка нерсе кылыш керек экен. Ошонун баардыгы сабак болду. Анан өзүңүз дагы баягы чыгармачылыкка жаңы аралашканда деле военный жакка жакынсызбы? Жалаң мына ошондой формаларды кийип, ошондойлорду ырдап, анан дагы бир айтканыңыз бар экен, ошол аскердик кызматкерине турмушка чыкканды кыялданам деп. Эмне үчүн ал жакка жакынсыз? Ал жаш кезимде кыялданчумун коем. Бирок азыркы учурда эме мен чынында аскер адамына ал буйрук, бирок андай оюм жок да, тескеринен. Ал жакта аралашып калганымдын себеби мен 2012 мен студент болуп жүргөндө ошол жака практикага барып калганбыз. Азыркы Дайыр Асанов атындагы лицейге. Ошол жакта бир жыл практика өткөндөн кийин эле мени жумушка алып калды. Анан менин ошол бир жакшы курбум бар эле, өзү өтүп кетти. Жаш болсо дагы ошол мени аябай колдоп, ошол жака жумушка алып, ушундай бир ошол адамдын мага болгон эмеси аябай азыркы туруп турган түпкү эме ошол жакын курбумдун эмеси салымы чоң да. Ошол адам мени жумушка киргизип ошол жака, анан ал жактан 2012-жылдан баштап 8 жыл иштеп коюптурмун, 2020-жылга чейин. Анан ошон үчүн мен ошол патриоттук ырларды дагы форма кийгенге ошол жака жакын болуп калган дагы. Азыркы учурда ошол эле кайра эле улантып эле Борбордук армия үйүнө киргем. Кыргыз Республикасынын куралдуу күчтөрүнүн алдындагы. Ошон үчүн көбүнчө ырлар ошол жака тартылат. Анын үстүнө дагы ошол келечектеги бир ордумду да ошол тармак аркылуу көргүм келет да. Эми жакында эле чыккан, канча убакыт болуп калды билбейм, бирок Сен менен генералым аттуу жаңы клип дагы сиздин жан дүйнөңүздү бердиби? Бул кандайча чыгып калды? Бул негизи сөзү Акбар Сүйүнбаевга таандык. Анан ал Акбар байке мага ошол Суворовский иштеп жүргөндө эле мага сунуштаганда ошолор сага ылайыктуу ырдап чык, анан бул сен жумушуңа эме депчи, анан жакын. Анан менден башка деле көп адамдар бар, эми жакшы ырчылар бар, бирок эмнегедир ошол ырды сактады да. Анан буйруптур мага. Былтыр Баткен окуясы болгондо мага аябай таасир болду да. Ошондой биз тынч уйкуда уктап аткан учурда ошол мырзалар, ошол жигиттер, ошол эле байкелерибиз, ошол эле генералдар, ошол эле офицерлер муздак жерде жатып, ошол өмүрүн арнап атат. Эмне үчүн биз ошол өмүрүн арнап аткан инсандарга жубайынын атынан бир жакшы ыр болсун, жубайынын сүйгөн кызынын ушундай сүйүүлөргө жетпей алгандар болду, үйүнө кайтып келбей алгандар болду. Ошол айымдардын атынан бир мырзаларга бир дем күч болсун деп ошол ырды Баткен окуясы болгондо эле мен Акбар байкеге чалдым. Акбар байке, анткени мен эмнегедир жүрөгүм менен эме болдум да, ыйладым ошол окуяга. Анан ошон үчүн Акбар байкеге сразу чалып эле мага бериңиз, ырдап бериңиз дедим. Ал голосовой жөнөттү, 1 сааттын ичинде мен аранжировкага акчам жок эле жерден эле барып туруп эле аранжировкага заказ берип койдум. Ошентип эле ыр өзүнөн өзү бат эле эме болуп кетти. Жолу акчолтой болгон турбайбы? Акчолтой болуп кетти. Андан мурункуруңуз дагы кыргызым. Ооба, кыргызым. Ал ырды биз Залина Касымова экөөбүз, Залина эже экөөбүз биз ошол Борбордук армия үйүндө чогуу иштейбиз. Анан биз ошол кырсык болордон мурун биз экөөбүз жаздырганбыз. Анан мына клип тартабыз деп аткан учурда ошол кырсыкка болуп калып, бир аз тынугуу болуп калып, 1 жылдай ден соолугубуз менен байланышып, анткени чындыгында экөөбүз араң басып бутубузга туруп ошондой учурлар өттү да. Ошол менен биз 1 жыл тыныгып калдык. Анан ошол ыр менен чыгармачылыкты баштайлык деп жакшы бир эме кылдык. Анан клипти ошол биздин СВО деп коет, ошол жактан тарттырдык клипти. Анан бул ыр дагы ошол жумушубузга байланыштуу болгондуктан биз көп жерлерге барып, выездерге чыгабыз, мисалы көл жакка же болбосо бир башка концерттерге, частьтарга барабыз дегендей. Анан ал жактан дуэт керек болуп калат. Ушундай патриоттук ырлар көбүрөөк керек болуп атат аларга дем күч бериш үчүн. Ошон үчүн ошол ырды тандап жаздырып чыкканбыз. Сонун.
Эми дагы жаңы чыккан клиптериңиз тууралуу сүйлөшөлүкчү. Мына ошол 2023-2022 соңку айларында, 2022 акыркы соңку баягы мезгилдеринде чыкты окшойт, жаңы дагы клиптер, жаңы ырлар. Жаңы ырларды жаздырдым. Бирок клип тартканга чындыгында жанагындай ырдын өзүнүн да бир эмеси болот экен да. Мисалы мен канча ыр жаздырдым, көбүнчөсү мындай көп ырларым жатып калды да, бирок эмнегедир мага ошол былтыр, быйылдан баштап кызмат кылып атат да ал ырларчы. Ага чейин ырларды жаздырып коюп турдум, бирок жатты. Анан жаңы ырлардан ошол Сыймык Бешекеев агабыздын «Качан келесиң» деген чыгармасын аябай оорудум. Бир жума катуу оорудум окшойт, бирок мен ал ырды угарым элем. Чындыгында мен ал ырды мындай чала улоо угуп турмун, бирок маани бербептирмин. Анан бир тойго барып калсам эле ошолор сага ылайыктуу деп айтып калышты. Угуп эле аябай оорудум, сразу жаздырдым. Анан ырдап. Азыркы учурда көп жерлерде жакшы кабыл алынат да. Сонун. Эми эми пландар тууралуу сүйлөшөлүкчү. Дагы да болсо жаңы жакшы нерселерди жаратайын деп даярданып турат болушуңуз керек. Буюрса, менин оюмда бир кыялым бар. Ошол мурда биз конкурстарга катышып калчубуз, офицерский вальс деп коет да. Ошондой бийлеп. Анан бул биз негизи бир эле талант эмес, ошол башка талантымды да көрсөткүм келди. Анан мурда бийлегендиктен мага азыр жеңил болсо керек деп, ошол азыркы учурда бүтүрүүчүлөр бүтөт да быйылкы жылдын эсеби менен. Ошол бүтүрүүчүлөр негизи площадьта бизде эме бийлешет эмес, вальс бийлешет эмес, ошого ыр жаздырсамбы деген жакшы бир оюм бар. Ага чейин өзүм да бийлеп, ошол жакта катышып, анан клип тартып алсамбы деген жакшы ойлорум бар да. Андан тышкары мен алдыда ошол эле мен канча жылдан бери чыгармачылыкта аралашып жүргөнүм менен өзүмдүн ордумду мындай табыш кыйыныраак болуп, анан эми жолун таап атам окшойт. Анткени ар бир ырчы өзүнүн бир имидже, бир эмеси болот. Мен чындыгында мурда билбептирмин. Тигилерде фольклорду жаздырып эле, анан эстрада жаздырып эле ушинтип аралашып жүрүптүрмүн да. Мен азыркы учурда бардыгын чогуу эле алып кеткенге аракет кылам, бирок ошол патриоттук ырларга көбүрөөк басым жасайын деген бир жакшы ойлорум бар. Анткени ортодо мисалы Асель эжеден кийин тыныгуулар көп болуп калды. Анан биз ырдабаганда ким ырдаш керек? Анан ошол нерсени бир өзүмдүн бир эмем болсун деген нерсе ой болду да. Себеби мисалы 31-августта концерт эгемендүүлүк күндөрү мисалы ошондой концерттерде бир ырчынын бир эмеси болуп калат го. Ушул ырчынын ыры бар деген сыяктуу ошондой бир эмеде болсом деп ойлоп атам да. Себеби негизи мындай чачырандуу болсоң болбойт экен. Асель эже деп айтып калдыңыз. Асель Турдалиев экебиз мына ошол патриоттук ырларды ырдаганда мындай тыпылдап бир башкача образды жаратат го. Сиздин клипиңизди көргөндө сиз абдан назиктикти бериптирсиз да. Жашоодо деле ошондойбу, же атайын бул образбы, же сиз деле катуу болуп, катуу мүнөзүңүз деле барбы? Менде катуу мүнөзүм бар, ооба. Мисалы мен аны учур болот, көрсөткөн учур болот, көрсөтпөгөн учур болот. Бирок аябай катуумун деп айта албайм, себеби мен бир жарылам дагы ошон менен мындай эме кыла албайм да. Кайра эле көңүлүм ооруп эле, мисалы бирөөгө бир нерсени айтсам, кайра барып алып деп кечирим сурап, же болбосо мындай өзүм кызыктай болуп атам деп айтып түшүндүрүп, ушундай учурлар көп болот да менде. Ошон үчүн көбүнчө токтоолукка аракет кылам. Токтоо болуп, бирок акыркы учурларда эмнегедир жооп бергенге көбүрөөк эме болуп баратам да, мындай такылдап жооп бергенгечи. Мурда болсо андай сапат жок болчу. Жашоо үйрөтөт экен. Жемиңди жедирбеш үчүн Анан кээде болот. Бирок бул клипте назик болгонумдун себеби бул жакта мындай сүйүү тууралуу, анан ошол офицерлерге мындай келинчегинин жана сүйгөн кызынын образын жаратканга аракет кылдым. Бирок патриоттук ырлар болсо аракет кылам, анткени мындай катуураак ырдаганга. Бирок анчалык Асель эжедей болуп мындай тыкылдай албайм, себеби ар бир адамдын мүнөзү бар да. Ооба. Мен андай анчалык
катуу боло албайсыз. Катуу боло албайм. Эми айтып калдыңыз, азыр чыгармачылыкка эми кайрадан баш багып, кайрадан аралашып, азыр чыгармачылыкта дагы ырчыларыбыз дагы көп. Өзүңүз айткандай кайрадан орун табыш керек, кайрадан бир кандай десем, өзүңүздүн бир атыңызды таанытыш керек. Эми ал үчүн дагы аракет кылыш керек да. Кандай аракет кылса болот экен азыркы учурда маданият тармагына, кандай жаңылануу киргизсе болот экен, жаңылануу киргизсе мүмкүнбү, сиздин оюңузча? Мүмкүн. Эми чынында көп, азыр аябай көп эмеспи. Мисалы мен ошол жаңырда аткан учурда анчалык эмес болчу да. Анда бирок ошол менен кетсе, чындыгында жакшы болмок да, ал учурда жакшы киришкенбиз. Анан бул деле бир чети өкүнүчтүү, бир чети бул да буйрук. Анан азыркы киришүү чынында башында оор болду бир аз. Азыр болсо эми таап келатам деген оюм да бар. Анан адамда ишенич болуш керек экен, ичте ишенич болуш керек. Ошол ишеничим менен Кудай буйруса бир бардыгы бир жеңил өтсө керек деп ойлоп атам. Анан жанагындай бир нерсени ойлоп табууга тапкандан кийин мурда мен кылгычак деле башка бирөө кылып кетип ушундай болчу да. Азыр болсо моментинде кылганга аракет кылып атам. Мен бүгүн уктум, эртең барып туруп эле жүрөгүм тандадыбы, сразу барып эле ошону жаздыртып же болбосо тиктиртип кийимди ошондойго эме кылып атам да. Ошон үчүн мындай бир аз алдыгараак жылганга батыраак болуп атат да. Мурда болсо мен аны кылгычакты 1 жыл 2 жыл өткөчү жөн эле. Ошол. Анан ошонун ичинен сизди дагы башка жаатта көрө алабызбы? Тагыраак өзүңүз айтып калдыңыз, мурунда бийлеп жүрчүмүн, мүмкүн бийлеп дагы чыгам депчи. Дагы кандай жаңы өнөрлөрдү көрө алабыз, кандай жаңычылдыкты көрө алабыз? Мен мурда кинодо актриса болуп эме аткаргым келчү да. Бирок кыялымдагы. Бирок мен ойлойм, ар бир мисалы кесиптин ээси ошону майын чыгара билиш керек да. Биз азыр аралашып калбадыкпы бир аз. Ырчыбыз деле кино аткарабыз, кино актрисалар деле ырдайбыз, бирок ал талант. Но бирок баары өзүнүн бир эме орду болот экен да, ар бир нерсенинчи. Анан бир жакшы нерсеси мен ошол макияж жасаганды аябай жакшы көрөм. Анан көбүнчө учурда ошол көйнөктөрдү, өзүмдүн көйнөктөрүмдү көпчүлүк учурда өзүм чийип бергенге, анан азыркы учурда ошол бир чыптаманы эме кылып аткан учурум. Өзүңүзгө? Өзүм жамап, анан My Hobby деген бир эме бар, магазин бар. Ошол жактан да бир темирлерди алып келип, атайын чачыма жасаган, сөйкө, чачтук деген сыяктууларды, ушундайларды жасап алган бир таланттарым бар. Андан тышкары ошол бир жакынкы аралыкта ойлоп атам, кыздарды боентуу менен алек болсомбу деген. Бул эми кошумча эме киреше, жумуш. Бирок ал деле бир талант болот экен. Ошол талантты дагы алып кетсемби деген оюм бар. Анда көп тармактуу бурулчаны Кудайым буйрса көрөт экенбиз анда. Буйрса. Эми биз баягы ар дайым кайсы адам болбосун анын жеке турмушуна кызыгабыз да. Азыр эмне кылып болот экен, ким менен жүрөт болот экен деген сыяктуучу. Анан сизди көп жылдан бери көрүп жүргөндүктөн азыр сизге оор болбосо же болбосо жеке жашооңузду дагы сурагым келип атат да. Мен жеке жашоом таптанчы. Эми мындай кандай десем, сөз айткан мырзалар бар. Бирок айтып коет го. Мурда чындыгында мен ойлочумун, адам ошол бир мисалы бизде кыргыздарда деле көбүнчө турмушка чыгыш керек, анан жашаш керек, бала төрөш керек, ошол жашоону улантыш керек да. Мен мурда оюм ошондой болчу. Жанагы айтып атпаймынбы, перезагрузка болгондон кийин мен антпешим керек экен. Жүрөк тандайбы? Ошол учурда мен турмушка чыгып, ошол учурда ошол адам тандайм да. Азыркы учурда мен мындай жүрөгүм тандаган адам жок. Кандай адамды жүрөгүңүз тандашы мүмкүн? Кандай мырзаны мисалы? Акбозатчан деп эле. Тамаша. Билбейм, ал деген менин оюмча мындай да. Эми кыялымда өзүнө бекем, кандай десем бир
сөзүнө турган анан негизи кыздарга мындай кырс мүнөзүрөөк мырзалар көбүрөөк жагат эмеспи. Анан ошол сыңар эле менде деле ошондой экен да, мындай мага жумшагыраак болгон мырзалар көп. Мен оюм менен боло берсе андай болбойт окшойт деп койдум да. Бир аз катуураак, анан эми катуу болгондо мындай мүнөзү бир аз ошондой мырзалар көбүрөөк жагат экен. Анан албетте билимдүү, өзүн алып жүргөн. Анан мен эмемде бир костюмчаны эле бир зыңкыйган бирөөнү эле элестетип турам. Анан эми мен ойлойм, бул эмеде адам менен адам көрүшкөндө ошондой бир башкача бир көз караштар, бир сезимдер болуп кетет го. Ошондой сезим болгондо анан билет болушум керек. Может, мен мындай сулуулугуна же болбосо бир эмесине деле карабайм, байлык бийлигине эмес. Анткени мен андай нерседен да өттүм. Байлык, бийлик, акча дагы бул мен үчүн эмес экен да. Эми анын баары эле керек. Аны айта албайм эми мен мен акчага карабайм деп. Бирок ал нерсенин өзүнүн дагы эме учуру болот экен, өзүнүн да бир кыскасы мен үчүн эмес экен да. Анткени мен өзүм жүрөгүм тандамайынча ал адам меники боло албайт экен. Ошон үчүн ал адам акчалуу дагы эмес, эми мындай бир менин жүрөгүмдөгү адам да. Жүрөгүңүздүн ошол айтып атпайсызбы, бир сезимдерди кытыгылаган адам таптакыр кезиккен жокпу? Болду. Бирок мурда мен ал учурдан анын баарын өттүм да. Анткени мен жакшы көргөн адам экөөбүз эки жолго түшкөндөн кийин анан менде ошол сезимдер жок болуп кетти да. Азыр ошол сезимди азыр издеп жатасыз? Издеп жатам азыр, мындай ошол сезим болсо деп издеп жатам. Ал сезимди анткени татып калгансыз да. Ооба. Анан эмне үчүн ошол аскер адамына турмушка чыккым келет деген кыялыңыздан кайттыңыз? Анткени азыр сиз ошол аскер жаатта эмгектенип жаткан соң ал жактын обуш кыйышын түшүнүп калдыңызбы? Же алардын мүнөзүн сиз жакшы түшүнөсүз да, алар сизге жакын эмеспи? Билбейм, эмнегедир жакын эмес экен. Эми жанагындай кырс мүнөз деп атпаймынбы, ошондой сыяктуу мырзалар бар экен. Мындай алар мындай чыкыя жүргөн жигиттер го. Мыкты мырзалар бар. Бирок эмнегедир ошол оюмдан кайтканымдын себеби алардын ушундай бир оор мындай кандай десем, оор жумушун, оор нерсесин бир убакта көрүп алып, ошондон эме болдум да. Азыркы учурда эмес, мындан бир 5-6 жыл мурун ошолорду көрүп, эми мен да чыгармачыл адам болсом, бул адам да мындай болсо, мен менен башкарайын деп ошол нерсеге бир аз эме болдум окшойт да, өтүп кеттим окшойт. Анан бирок ал убакта мен менен болсо, азыр жүрөк менен болуп атат. Эми аны айта албайм да. Балким болуп калышы мүмкүн, бирок бир аз караманча каршы болуп атам. Эми жакында эле баягы жанды ырдоо керек деген атайын жарлык Маданият, маалымат, спорт жана туризм министрлигинен чыкты. Буга даярсызбы? Даярмын. Бул нерседен өттүк. Бир күн эле кайрымдуулук концерт болуп калды эмеде, спорт сарайда. Анан барсак эле эме деп калды, фольклорлор эле деп атат. Комуз аккордеон менен элечи, анан ырчылардын баары да эле комуз аккордеондун жанында жүрөт. Мен мага чартып берип кой. Мен сурап атпаймынбы уюштуруучудан, эмне болуп атат? Жарлыкты укканбыз, бирок бүгүн уже күчүнө кириптирби депчи. Анан ал айтып калды, ооба бүгүн уже күчүнө кирди. Азыр только живой ырдаш керек деп айтып калды. Анан жанды ырдаш керек деп. Анан мен чындыгында аларды мындай фонограмма аркылуу ырдап жүргөнүм менен мындай минусовкасы деп коет эмеспи? Ошону мен ырдап көргөн эмесмин таптакыр. Анан мен ал жака биздин бир тааныштарыбыз болгондуктан тааныштарымды да билет сатып алып келип алгам. Анан мен ал жерден чыкпай койсоң да болбойт. Анан эмне үчүн чыкпашым керек? Адашсам адаштым. Ким адашпайт? Эми бүгүнкү мени түшүндүрүп, эгерде болбой баратса деп анан 1-2 сыйра уктум дагы, чыгып ырдап койдум. Бирок менин оюмча өтө даярдыктуу эмес болсо дагы аракет кылдым. Себеби ырдап жүргөндөн кийин ырдаш керек да. Анан көп ырчылар ошол жерден кетип калды дешти.
Анан кийинки концерттерге ошон үчүн чакырып жүрүштү да, бир жок дегенде бир жанды ырдагыла деп баарын. Ошону менен бир 2-3 жолу ошол эмелерди ырдап калдык. Көп эле болуптур. Мисалы биз концерттерге барып калган учурда жанды ырдаш керек болгондо ырдап эле атабыз. Үйүн дагы бул атайын баладай, аны дагы тапташ керек, аны дагы багыш керек, ага дагы кам көрүш керек дегендей. Негизи дагы да болсо мындан ары дагы үнүңүздүн жакшы болушун, дагы да болсо укулуктуу болушун, дагы да ошо жандууда жаңырып ырдаш үчүн сабак алыш керекпи же өзүңүз эле таптайсызбы? Мурда сабак алгам. Мен 5 жыл искусство институтунда азыркы учурда университет болуп калды, ошол жакта окугам. Анан негизи 1% талант, 99% эмгек керек экен да. Анан калганын да улап кетсе болот экен. Бирок мен азыркы учурда вокалдан сабак алайын деген оюм бар. Себеби ал учурдан бери мен тапталган үнүм азыр чачырам болуп кетти да, себеби андан бери 10 жылдан ашык өтүп кеттир. Анан бул да кеч эмес да, ошол сабак алышыбыз керек. Мен бул буйрук чыга электен мурун эле оюмда бар болчу. Анан мен айтып атпаймынбы, жанагынтип эме болгучакта анан убакыт өтүп кетет депчи. Анан бирок аракет кылып атам өз алдымча ырдап турганга. Анан буйруса, могул бир жакын аралыкта ошол вокалдан сабак алайын деген оюм бар. Себеби бул сиз айткандай жана бала сыяктуу тапташ керек деп атпайбы, спортменде деле машыгыш үчүн, булчуңдарды чыгарыш үчүн спортмен машыгыш керек да. Ошол сыңар эле үндү дагы таптап туруш керек да. Анан бул биз өзүм деле ырдап ача берсе болот, бирок профессионалдык түрдө болушун каалап. Адистин дагы кеңешин алыш керек, адистин дагы сабак алыш керек. Эң сонун эми сөзүбүздүн жыйынтыктап, баягы жакшы бир куплет ыр болсо дагы жакшы бир музыка менен же болбосо ол менен жыйынтыктабайлыкпы? Кандай дейсиз? Албетте таң эрте, бул ырчыларга өтө кыйын. Баягы күн ойгоно элек деп айтылат го. Бирок ага карабайт болушубуз керек, Ага негизи айтып коетком, тамагым оорутат деген шылтоолор болот депчи. Андай болгон учур менде болгон эмес да, мындай кандай болсо ошондой эле ырдап салмай. Ак таңдардан тосоюнчу деген жакшы чыгарманын бир куплетин арнап берейин. Бүгүн мен сизди көргөнүмө абдан кубанычтуу болуп атам. Мындай эски көз, эски жүз деген бир башкача болот го. Ошол сизге арнап коелук, ошол СТВ телеканалынын жалпы угармандарына арнайын. Зар болдум бир жарык этип карашыңай, чырмалдым сүйүүнүн сур санасынай, сезимди козгоп коюп ошол таңда сен кеттиң жылдыздардын арасынай, сезимди козгоп коюп ошол таңда сен кеттиң жылдыздардын арасынай, сен кеттиң жылдыздардын арасынай. Ай, баракелди, ыраазычылык билдиребиз, кол чабуулар, браво! Сизге эркин микрофон сунайын эми. Кыргыз эли менен дагы бир ирет амандашып, алар менен дагы бир ирет өзүңүздүн жакшы каалоо тилектериңизди айтып, эми жоголбойм, эми жаңырлар чыгара баштайм деп сөз берип кеттиңиз, эми сизден пайдаланып. Азыркы учурда ошол сизге сөз берип кетейин дегенсиң. Анткени ошол чыгармачылыкты баштап аткан учурда сиздердин студияга келип, ушул жерди аттап, Ак Жолдоз студияны жакшы бир ой тилектерди айтып кеттим эле. Азыр дагы сиз жазганда эле аябай кубанычта болдум. Себеби айтып атпаймынбы, эски жүз, эски баягы адамдар бир жакшы көрүнөт экен да. Анан кубанычтамын, мен сизди көргөнүм үчүн чын жүрөгүмдөн кубанычтамын. Анан
сиздерге дагы чыгармачылык ийгилик каалайм, өсүп өнүңүздөр. Эшикти сразу эле таап келдим деп атпайм, анан Кудай буюрса сиздердин студияңыздарды таппай калгандай болбойм, себеби башка бир чоң студияда, чоң бир жерде орун алыңыздар, кеңейиңиздер. Ошол анан кыргыз элиме болсо орозоңуздар кабыл болсун. Кудайым ар бирибиздин ой максат тилектерибизди орундатсын. Элибизде тынчтык болсун, дүйнө тынч болсун. Элде болсо анан бизде болот экен. Элибизде болсун. Элибиз жакшы турмушта жашасын, жакшылыктар болсун. Анан бар болуңуздар, ден соолукта болуңуздар. Ыраазычылык билдиребиз. Мына ушундай жакшы каалоо тилекти айткан Бурулча Турарбек кызы болду. Ал эми мен соңку суроомду бере кетейинчи. Мына ушул ат менен чыккансыз. Анан жаңы чыгып кайрадан мына ошол өзүм таанытайын деп жаңы чыгып атканда азыркы учурда ушул эле ат менен чыгууну кааладыңызбы же дагы башка ой келип кеттиби? Баягы псевдоним деп коет го. Жок, мен ошол боюнча, себеби фамилиямды өзгөртө албайм, башка атымды өзүмдүн атым менен да чыга албайм. Себеби мен ошол атамды аябай жакшы көрчүмүн. Мен ошол адам өтүп кеткенден кийин дагы сезимдериң башкача билинет экен. Анан ошон үчүн мен бул адамдын ысымын бир жакшы татыктуу алып, ошол татыктуу бир деңгээлге жеткирсем деген бир ой тилектерим бар да. Анан сиз жана айткан сөзгө да жооп бербей калып туруп, чыгармачылыкты Кудай буюрса таштабайм. Мындан аркысы жакшы болот, аябай сонун болот. Дагы жаңылыктар менен келип турам, Кудай буюрса. Сөз түрдө сиз үчүн ар дайым эшигибиз ачык. Биз жаңы гана жаңылыктарды күтүүгө биз даярбыз, куштарбыз. Сизден жаңы жаңылыктарды күтөлүк. Анда эмесе, урматтуу биздин сүйүктүү теле көрөрмандарыбыз, сиздердин эрке кызыңыздар, ырчы кызыңыздар, өзү жеке ырчы, канча жылдан бери чыгармачылыкка аралашып келе жаткан, сиздер сүйүп уккан ырлардын аткаруучусу Бурулча Турарбек кызы бүгүн бизде таңкы мейманда конокто болду. Дагы да болсо жакшы жаңылыктарды биргеликте укканга, биргеликте көргөнгө Кудайым насип этсин. Ал эми жагымдуу музыкалык тыныгуу кийинки мүнөттөрдө орун алсын.